Акыл болсок эң элең, кечиргин бизди, жерене. Онтосоң дагы сездирбей окшошсуң тууган энеге. Таш талкан кыла баштадык, так салып бүтүн денеңе. Бастырбай жерин сактаган бабабыз Манас шер эле. Манасты тартпай урпага майдаланып эмеле. Түшкөнсүп бара жатабыз түбү тешилген кемеге. Картаны карап таң калам, Канбектер үчүн арданам. 40 байталга жер саткан кече кыйындар чыккан сандаган. Аралап көрсөк, канча айыл анклав болду жайнаган. Бир табак плов алып келип, билермандардың алдаган. Үзөңгү кушту сатышып, 3 жылы катар чардаган. Коңшунун туулган күнүнө каркыра төрдү арнаган. Айткылачы, эл жерди сактаймын деген бар бадам. Жайлоодон бери төрдү алды, жайыктан ысык көлдү алды. Кум төрдүн кунун куба албай, кум кылып алтын белди алды. Аялың деле сатпасаң, айтчы эми, сатар нең калды? Сандыгын саткан алкаштай да саткыла, жалгыз кен калды. Белгилүү пайда зыяны бектер бай, бирок эл жарды. Ала Тоо бүтүн болуп кан, ажалдың издеп огучкан. Алакандай жер үчүн кечең аталар тынбай согушкан. Урпагын ойлоп бабалар биз үчүн курман болушкан. Намысы жоктор, уксаңар, сиз үчүн курман болушкан. Азыркылар акылдуу, талашып жүрбөй, жерлерин белекке берип коюшкан. Жер алды толгон кен байлык, жашайбыз байлык үстүндө, а бирок неге кедейбиз? Карызын доолайт бүт дүйнө. Жылмайып койсок, конок деп чакырып алып, 3 күнгө кетирең албай эсоп. Азыр болбой калдык тискинге. Ар жерди саттык казууга. Ат минерлер топтошуп, экиге бөлүп айылды, элинин ичин козгошуп, талаа түз калды тытылып. Зордукталган кыздардын көйнөгүнө окшошуп. Манасты тапкан эл элек, мансапка көппөс кең элек. Жайнамаздай жер үчүн жан курман кылган шер элек. Желкеге чапчуу душманды жериме келсе тебелеп. Азыркы биздин баатырлар акчаңды кармап келе деп, күн кетпейм тигил Манастын күмбөзүн казсаң деле деп. Көбөйүп барат карызыбыздан, ал эми кантип төлөнөт? Төрөлгөн ар бир наристе карыз болуп төрөлөт. Карындан чыккан баланын кашында турсак, төлө деп. Манастын урпагыбыз деп бизге мактана берип не керек? Келечегин балдардын сатпай койсок, не болот? Ушулардын ырысын казбай койсок, не болот? Жерене коюнун ар кимге ачпай койсок, не болот? Кен дагы бышып жетилсин, шашпай койсок, не болот? Айтайын Кумтөр жөнүндө айлантып сөздүн өңүтүн: 30% Канада, 70% эл үчүн. 10 жыл иштейсиңер деп олчойтуп түздүк келишим. 10 жылдан ашты токтобой, ойрон болду эмикиң. 33 эле пайызы, о кыргызым, сен үчүн. 67 пайызга Канада көрөт жемишин. Тоготпойт элең эч кимди толтуруп койгон жеңичин. Абакка камап салдыңар, аткарам десе эл ишин. Ким кылса дагы кыянат, башына жетет кыямат. Жер асты дагы уктатпай да, жегениң үчүн кейсин. Түкүрүп басып эл кетер түрмөдөй болгон бейитин. Элибиз делең аз санда, жерибиз делең аз санда, акылы жетпей жатышат аз элең элди бакканга. 1,5 миллиард кытайлар таң калам жашап жатканга. Антивирус жокпу жаң азыркы биздин баштарда? Абалтан бери биздин эл алтынсыз жашап жатканда, келишим түзөң албасак, кум төрдөй кылып казганда, казышып алмак өздөрү, калтырсак урпак жаштарга. Бир керек болор урпакка биз жеген карызды жапканга. Абалтан бери эл айтат, акылга салып бек айтат: алтын эмес ден соолук. Биринчи байлык деп айтат акылдан өткөн асыл сөз. Ал сөздүн айткан бабалар макалдын баркын билеби? Мазгиси чийки чалалар алтындан чыккан суусунан куурады гүлдүү талаалар. Тубаса мунжуу төрөлгөн турмушта далай бала бар. Башкалар казган алтындан басылдый беле сагаалар? Кыргыздын ар бир айылына курулсун жиндиканалар. Өзүңдүн катын балаңды өзгөдөн мурун ала бар. Атпай журт жинди болгон соң, алтындын баарын талап ал. Мунжу балдар төрөлүп чолок болсо мейлиби, оңуптасың иштебей олок болсо мейлиби, ичиңден чыккан наристе сокур болсо мейлиби, бузулуп жыдып териси котур болсо мейлиби, иш кылууга аңалы жок жалкоо болсо мейлиби, ата энесин сыйлабас аңкоо болсо мейлиби, тубаса майрык буттары аксак болсо мейлиби, ордунда болбой акылы акмак болсо мейлиби, үч кол чыгып ийнинен артык болсо мейлиби, тубаса тилин чайнаган тантык болсо мейлиби, тең тушунан кем болуп бечел болсо мейлиби, кетпес оору жабышып кесел болсо мейлиби, арыңа келчи, эй кыргыз, анткени Манас атаң да. Эртеңин саткан тыйынга мен элиме кейип жатам да. Алтынды сатам деп жатып, баркыңды саттың базарга. Көп азап тартат сен үчүн да көрдөгү жети атаң да. Бир коро койдун ичинде ириги болот экен да, бир айыл элди чириткен чириги болот экен да. Бир коро койдун ичинде жүндүүсү болот экен да, бир районду сасыткан жиндиси болот экен да. Бир коро койдун ичинде өпкөсү болот экен да, бир өрөөндү бүлдүргөн бир көкмеси болот экен да. Имерилип арсылдап ит дагы коргой чарбагын. Итчелик болбос акылы ириктер болду арманым. Кой деген сөздүн угабы, коктуну сатып тынабы? Манасты тапкан кыргыздан маңкурттар дагы чыгабы? Андайды багып өстүргөн даң атасына жетсин убалы. Эл жерин сатты тентеге, эси жок болду эркеге. Каздырам десе төрүңдү, каздырам десе көрүңдү. Катын деп билет эл сени, эмне болот билбеймин даң эгемен элдин эртеңи. Эси жоктордун эмискен эненин кайран эмчеге. Кандай деп айтсам эп болот, арсызга эмне деш болот? Чырылдап бала коргогон чымчыкта деле эс болот. Өзүнүн тууган баласын өсөрсө чочко жеп коет. Уулунун сатсаң ырысын, ушундай эле кеп болот. Келаткан алтын муундар, керемет кыздар, уулдар, өзүңөр калыс болгуладан, өзөктөн айтар муңум бар. Канатына калкалап калкын ойлойт кыйындар, өз короосун талкалап өзөктөн чыгат зулумдар. Акыйкат сот бул убакыт, өз баасын берер кылымдар. Чоң казаттан ок кучкан чоронун көбүн жоктойбуз. Кайран Манас жогунан кайгырып ыйлап боздойбуз. Мээсинен акыл кирбеген, мекендин баркын билбеген абыке менен көбөштүн балдары калган окшойбуз. Өмүрдө жалгыз көчөбүз, өлөбүз, бир күн өтөбүз. Жарык чач элге шам болуп жаныппыз, бир күн өчөбүз. Алтының кошо көмүлбөйт, ал жайда пара берилбейт, бир күнүң ак кепин менен кетебиз.